Саламатсыздар, урматтуу Арча Медиа көрөрмандары. Биз бүгүн коомдук активист, саясаттануучу Алмаз Тажибай менен бирге 11 журналисттин иши, азыркы укук бузуулар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Алмаз мырза, саламатсызбы? Аралыктар. Алгач эле биз кечээ болуп өткөн окуядан баштасак, кечээ ошол 11 журналист өзү İçki İşler Ministerliğinin ubaktılığı karmağı cayınan özlerinin atayın iliktöğüsünü çıkarttır. Oşol iliktöğüde birinciden bu İVS'de atılan ubaktılığı karmağı cayının içindeki abal, alarda emniyelikten oşol gün göçeğin siz o kotorulbağandığı duralı atayın iliktöğü yazgan, bu jönde Bolot Temirov yazıp çıktı. Eğer oşol okuyağa gele turgan bolsoq, sizin oyunuzca emniyelikten bu hazır 11 jurnalist азыркы күнгө чейин убактылуу кармоо жайында эч кандай шарты болбогон жайда кармалууда. Эми бизде мындай да эгерде демократия жок болгондо же болбосо өлкө жанагы мыйзам үстөмдүүлүгү жок болсо алар көбүнчөсү бул кандай бир ушундай саясий режимдеги бийликтер башкаруу болгондо боло берет да өзүн бийлик болуп калат. Анда мыйзамдарда карабайт баягы кандай бир буйруктар берсе авторитардык режимдерде ошо буйрукторду аткарат. Мындай айтканда авторитардык режимдер мыйзамга баш ийбейт, ошо бийликтеги турган адамдарга баш ийет да, ошо системага. Бийликтеги авторитарный режим деп коет, ошо авторитардык режимдеги бийликте тургандарды башчыларына ошолорго баш ийип калат. Бул ошо мамлекеттик кызмат болобу, мамлекеттик органдар болобу, баарына ошого баш ийип калат. Анан көп учурларда мыйзамдарды кандай бир ошол жерден жанагындай жолдорун таап элдерге башкача түшүндүрүп негизи ошо жана бизде кылмыш жазоо процессуалдык кодекс бар, ошолордун баарын карап эми албетте ИВС-ге кармабай эле СИЗОго которуп койсо ылайыктуу болмок да. Анткени мен сот өкүмү дагы баягы 2 айлап чечим чыгарып бербедиби, демек ошону койсо болот. Анан эгерде мындай которулбаса бизде ошо улуттук кыйноо боюнча мониторинг жүргүзгөн органыбыз бар мамлекеттик. Бул кыйноо деген терминге, кыйноо деген кандай бир терминге кирип кетет да, кыйноо болуп саналат да. Эгерде ошолор дагы тастыктап берсе, анткени мен ушундай кандай бир эмелердин баары, коротунун баары ошол кыйноого алып барат да. Анан омбудсменге кайрылышпадыбы? Анын жакындары кайрылышканда бул омбудсмендин кийинки аракеттери кандай болуш керек журналисттерге караганда? Омбудсмен же акыйкаттык институтунан кайрылган бул туура, бирок биз билебиз авторитардык режимдерде омбудсмен институттар статистика катары эле каралат да, андай бир авторитети дагы күчү дагы жок болот. Анткени мен буну жогорку кеңештен көпчүлүк бийликке жакын партиялар жагынан шайланган, эгерде ошондой болуп дагы кандай бир терс айтса дагы эч бир мындай күчү жок. Буну эл аралык деңгээлде, дүйнөлүк деңгээлде кандай бир резонанс болуп айтылышы мүмкүн да. Анан кандай бир ооба кичине күчтөр бар, бирок булар баягы кайрылуу кеңеш менен эле ошо менен бүтүп калат. Аны ууга укпайбы, негизи авторитар дагы бир жолу айтайын, авторитардык режимде жана мыйзам үстөмдүүлүгү иштебейт. Анан биздин ошо акыйкат институту дагы мындай караганда түзүлүшү дагы функциялары менен мындай тиши жоктой болуп калат да, ошондой болуп эле келген. Баягы кандай бир биз канча ошо акыйкаттарды көрдүк, бийлик менен кандай бир дагы соодалашып кеткендер дагы болот. Ошондой эле, ошон үчүн бул институтка деле анча мындай үмүт күтө бербеш керек. Эгерде бирок ооба ошондой позицияны айтса да, анткени менин ички нерсеси бизде баягы бөлүнөт да, пассивдүү анан активдүү акыйкат институттары мисалы бизде болсо пассивдүү. Активдүү дегенде мисалы жарандар кайрылса ошолордун кандай бир мыйзам бузулса же болбосо кандай бир дискриминация болсо ошо акыйкат институттары өздөрү сотко кайрылып
ошо жаранды өздөрү адвокаттар менен өздөрү коргон. Мисалы аны тилекке каршы бизде адам укук коргоочулар иш жүзүндө жүргүзөт да. А негизи муну ошондой функция берилсе мыйзам менен ошо акыйкат боюнча мыйзамда өзгөртүүлөр болсо анда айтат элек мында жакшы болмок. Эми биз темадан ашып кеттик. Кыска айтканда бул кичине тилекке каршы ооба бул факт аябай маанилүү, бирок резонанс деп койсок болот. Эл билет ошол жакка эле анан дүйнөлүк коомчулукка акыйкаттын айткан сөздөрү же болбосо жана биздин улуттук кыйноо мониторинг борбору ошолор баягы кыйноо деп саналса жана ЕВС-га убактылуу жайга кармалышы СИЗОго өткөрүлүп берилбеген саналса бул дүйнөлүк коомчулук муну кандай бир терс албетте терс жагынан кабыл алынат да. Анан биз атайын караганда бул журналисттик коомчулук жалпы эле мындай активдүү коомчулук менен бирге журналисттерди ошол колдоо көрсөтүү үчүн атайын мындай ар ким өз колунан келген жардам берген акция жарыялады эле, анан ошого дагы аябай улуттук коопсуздук кызматынын башчысына жакын кишилер тарабынан бүгүн бизде атайын мындай социалдык тармактарда өздөрү жазып чыгышты, бул американын акчасына тойбой кайра эле акча элден акча жыйнап атышат дегендечи. Анан ошол негизи бул акциянын дагы акция жөнүндө дагы бир аз сөз кылып кетсек, бул канчалык негизи биз мындай мамлекеттин чечими менен макул болуп калгандай болуп эле анан ошонун жыйынтыгына эле бир жыйынтыгы менен күрөшүү аракети болуп калган жокпу? Бул акцияга сиздин көз карашыңыз кандай? Эми албетте бул элдин эркини кандай бир акцияга колдоп жана акча которуп албетте ошо бийликти коргогон айтып атпаймынбы авторитардык режимде мамлекеттик органдар официалдуу органдар ошо бийликти коргоп аракет кылат. Андан тышкары эле мындай официалдуу эмес уюмдар болот. Жанагы троллинг фабрикалары, ушундай атайын журналисттери буйрутмалары берилет, кандай бир кландарга бийликке жакындарын ошону аткарып беришет да. Кандай бир жана жамандоо, ушактарды киргизип, алдоо, пропаганда кылып ошондой иштерди бул биздин саясат илимде бул баарын эме жана саясий режимдерде авторитардык режимдерде булардын баары белгиленген да, ошо белгилердин бири болуп саналат да. Жана андай күрөш болот да, ошону жамандап каралоо бул өзгөчө. Жана социалдык тармактарда ал мындай айтканда социалдык тармакта эмне, бул пропагандандын бир нерсеси, кичинекей адамдар эле кичинекей топ эл социалдык тармакка киргенде ойлойт да, элдин баары жалпы ошондой колдоп атат ошондой ойдо депчи. Ал чын эмес. Эгерде биз мындай ошо бул бир эле ошо кандай бир топтордун бийликтеги авторитаризм режим дегенде бул кичинекей кишилер бийликке келип алган деген билдирет да. Бийликке келип бир кичинекей топ мисалы элдин арасынанчы мындай жалпы аталдуу деле мамлекет эмес болот да бул жердечи. Ошо анан мындай көрүшүм, мен мындай кеңирээк айтып берейинчи. Мисалы биз ушу эмне болуп атат, биз айтып атабыз, мына 2 жылдан бери биз авторитардык режимде жүрөбүз. Ушу 21-22 жылдарда мурда болсо демократияга умтулган деген мамлекеттерден болчубуз, мына 2 жылдан бери авторитардык режимде жүрөбүз. Мына 23-жылдагы мына февралдын эмесинде дүйнөлүк жүзүндө изилдөөлөрдөн чыгат индекс демократия депчи. Анда дагы көрөбүз кайсы орунда, мисалы 116 орунда болсо, мен ойлойм биз ошо Казакстан алдыда турган Казакстанга тең келип калабыз, же болбосо анын дагы ашып кетебиз. Мындай айтканда дагы бирөө айтып атпайбы, эгерде ошо Башкирияда кандай бир кыргыздар ойгонсо, бизде кыргыздарда түркмендер ойгон депчи. Эми бул айтуу эмнеси? Мисалы демократияда албетте ар кандай көп тараптуу маалыматтар, ошонун ичинде оппозициялык көз караштар
сын пікірлер билікті сындоо бола берет да. Мына авторитардык же тоталитардык режимдерде ошо бийликтерди жакты эле жакшылап жактап айтыш керек. Калган ой пикирлер болбойт да. Ошондой бизде ошого баратат да. Анткени мен эгерде биз совет доорунда мисалы өзгөчө 80-ci жылдары ортосунан баштап демократия деп плюрализм деп ошондой биринчи чыгып эгемендикти көздөп сөз эркиндигин адам укугун деп өзгөрүүлөр болуп анан союз курап союздан жанагындай жаман адам укугун бузган сөз эркиндиги жок пропаганда жана кухняда эле сүйлөп калганбыз да ошондо дагы коркуу менен ошондой болуп келсек азыр биз ушу 2-3 жылдын ичинде кайта артка кайтып баратабыз ошо совет доорундагы мамлекетке кайтып баратабыз мындай караганда азыр биздин мониторинг кылып байкоо жүргүзүп атканда элдин арасында ошо коомдук уюмдар жанагы мамлекеттик эмес уюмдарга норматива айымдын депутаттары менен жанагындай мыйзамы эки мыйзам сөз эркиндиги боюнча мына ошо парламенттик комитеттерде карылып атат э ошолордун баары анан 21-ci жылдагы эки мыйзам алынган мисалы ошо мамлекеттик эмес уюмдарга маалымат берүү боюнча кошумча мындай дискриминациялык анан экинчиси болсо сөз эркиндигинде жанагы жалган маалыматты фейк деп берилген аны албаса деле болот анткени мен азыр мына журналисттерди куугунтук кылып жанагындай кылып атканын баары мурдагы эле антки иштерди кылып атат мындай мыйзамдардын деле кереги жок болуп атат да аны кабыл албай эле койсо бирок эгерде ошо эки мыйзамды азыркы мамлекеттик эмес уюмдарга же болбосо кандай бир жанагы эркин журналистика эркин прессага эркин массалык маалымат каражатка жанагындай мыйзамдарды кабыл алса блогерлерге кандай бир сын айткандарга ар бирөөнө жанагы кыйынчылык кылып шарттарын аябай бюрократия кылып кыйын мындай кыйынчылык болуп калат да мындай журналист жээге бул эмне деген биз артка барабыз анткени мен мына совет доорунда кухняларда сүйлөчү да бийликти акырын деп биз ошого баратабыз да ошол жака алып баратат мисалы өзбекстанда кухняда эмес конокко барса дагы коркуп турат бийликке бирдемке айтып бербейм анткени мен мындай жазалоо кетип калат да өзгөчө баягы каримов убагында бунун эмнелердин баары эмне үчүн болуп атат анткени мен жана пропаганда аябай күчтүү иштейт авторитардык режимде же ошого алып барууга анан мисалы булар кандай бир элге бакубат жашоонун ордуна анда силер мисалы демократия же сөз эркиндигинен же болбосо жанагы коомдук жарандык коомдон баш тарткыла деп бирок силерге биз жана байкубат жакшы жашоо беребиз дегенге мындай соодалашат да мисалы Орусиядагы ошо жакшы байкубат нефть доллар менен жашап кетебиз деп аякта бир күндө бир күндө 1 миллиард киреше түшөт да Орусиянын бюджетинечи анан албетте аябай бай бирок мына жакшы жашоп айлыгыбыз шартыбыз инфраструктурабыз оңолуп атат деп эл жана демократиядан баш тарткан кандай бир сөз эркиндигинен деп же болбосо мисалы биздин коңшу Казакстанда Назарбаев убагында э алар дагы баш тартышкан мындай эме демократия жолдорунон депчи анткени мына баары толук баарыбыз камсыз кылып атат анан Назарбаевди кудай катары кылып кичине Түркмөнстанга жакындап калганда анткени мен ошо эл ошого макул болгон бирок чын эле бийлик кандай бир элге жакшы жашоого умтулган мындай заманбап айлыктары көп ушундай кылып камсыз кылганда ошо эл ошого алмаштырылып берилген эми дагы башка ошо Тажикстан Өзбекстандын ар кайсы өзгөчөлүгү бар мисалы Тажикстанда демократия болбойт силер тынчтык болсун анткени мен алар баягы 90-жы жылдары согушту өткөн да ошого эл макул болуп умтулуп эми азыр мындай демократияга оппозиция деле жок да бизде дагы ошондой болуп баратат эми бизде феноменальный бизде эмне байлык деле элди жанагындай акча маанайын көбөйтсө дагы инфляция жеп атпайбы мисалы 5% экономика өсө 8-9 официалдуу түрдө инфляция жеп атат бизде
Hazır birlik elde yanağı biz daha oşo 20. yılı 50 dağı köpçülüğünden bolu oşoğa yanağınday sodalaşıp oşo vardı da antkenmen biz oşo Bekuat yaşoğu infrastrukturaları, yolları, mektepler açılsın degenlerge barıp atar. Anan en negizi kadar şu 2 yıl içinde korrupta menen güreşiyor. Mesela kadar matrayı kayta armadık, el oşu menen, meyil oşundoy mamlekettin mülkün burada basın, oşundoy şulunlar bol bolsun dep, genel söz erkinliğine, adam Başlatılmalar bol. hakları gözüm koyuşka dayar da, bu eldin kanday bir yana propaganda beni manipülasyon kılgan oşo soğudağa elis bardı da. Emi yana aytıp ketti erten biz Kazakstan'da aşıp ketip Türkmenistan'a barganday jol şart türlü kaldı. Almaz Mырза, ушул эле сөзүңүздү улай, эгер биз эл аралык рейтингдерде жанагы Кыргызстандын ушул кайсы бир авторитардык өлкөлөрдүн катарына киргендерин эске алсак, бул мындай көп көпчүлүккө түшүнүксүз да, эмне болуп тур дегенчи, ушунун жыйынтыгы элге, коомчулукка кандай таасир берет? Мамлекеттин өзүнө болобу кандай таасир бериши мүмкүн? Демек мындай, эгер де биздин мамлекет чын эле жана жемкорлук менен басып анан албетте бир жерде мындай болот да, ошо жогорку турган бийликтеги чиновниктерге алардын эмесине эл кечирип коет. Мисалы бул Азербайжанда болот да, ошо авторитардык режимдердечи. Алар үй бүлөсү менен жанагы бай болушат да, ошол эле Назарбаев Казакстанда жүрүп калдыр деле ошондой иштер болуп атат. Эл жашоосу жакшы болсо ага көз чуму коет. Мейли ал мейли байыса иштеп болот бир эки бирок ошого деп ошондой элдин ою ошондой болот да. Мейли ошондо жана демократиянын принциптери же болбосо мыйзам баарына бир деген мыйзам үстөмдүүлүгү жок болот да. Бул ошол анан мисалы биз казыр мен дагы изилдеп атам кандай бизде маалымат саясат болот. Мисалы Казахстанда же ошо Өзбекстанда мисалы Мирзиёевди Өзбекстанда же болбосо Токаевди мурда болсо Каримов менен Назарбаевди тыңдабайсыңар. Эркин массалык каражаттар журналисттерге дагы айтылган. Силер алардын жанагы журналистика деп атпайсызбы, журналисттер изилдеп жанагындай жемкорлукту чыгарган үчүн болуп атпайбы бир жагы чи жана Темиров журналисттери биринчи бийликте тургандардын адамдардын кандай бир сөздөрү туура эмес айтылган жаңылгандары же болбосо жанагындай противоречие деп коет өзүнө карама каршы иштери сөзүнөн айтылган же болбосо кандай бир ошо бизнес кылып кандай бир жемкорлук менен же ошо криминал менен байланышты эмнелерди буну айтпаш керек болчу да. Ошондой саясат жүрүп атат да. Ошол эле Казакстанда Назарбаевди эч ким сындабачы, а бирок мындай областтык деңгээлде башка чиновниктерди, министрлерди сындай берсе болот да. Биз дагы ошого бирок ошону дагы мындай журналисттер менен мындай кандай бир саясатта айтып койсо анда журналисттер дагы макул болбосо анда ошондой кылмак да. Көбүнчөсү азыр мындай самоцензура деп коет, ошого алып барышты. Азыр жеке менчик массалык маалымат каражаттардагы ошо деги эле баары цензура, самоцензурага кирип калышты. Азыр жана айтып атпаймынбы, СССР убагында кухняда десек биз ошо кухняга кирип, бирок эми жана эмне кыйынчылыгы, эмне күтөбүз мындай коомдочу? Эгерде бийлик чын эле жемкорлуктарды отургузуп жок кылса, чын эле жакшы мыйзамдарды алса, анан элдин камын көрүп, элдин жана акча менен камсыз кылып, жана айткандай элдин андай жашоо деңгээли жакшы болсо, анда жакшы. Биз жанагындай акыр Казакстандай болуп эле унчукпай эле сөз эркиндиги жок эле жүрө беребиз. А эгерде биз билебиз көп мамлекеттер туруктуулук жок, мамлекеттинчи туруктуулугу жок турлар, алар жана камсыз кыла албай коюшат да.
Ошондо аякта көп төңкөрүштөр боло берет. Мисалы Африка өлкөлөрүндө, Латин Америкаларда кандай бир ошо элдин камсыздыгы болбосо, анда жана кылмыш дагы күчөйт. Андан тышкары жана төңкөрүш дагы болот. Ошон үчүн мен ойлойм, бийлик деле ойлоп атат болуш керек. Ошон үчүн бизде жанагы салыктарды көбөйтүп, бюджетти толтуруп, жемкорлук менен ишке аралашып калгандарды куштуруп, бюджетке толуп, анан көп ишканаларын азыр мисалы Кара Суу базарлары мамлекеттин карамасына, мамлекеттин алдына алып келип атканы, ошо кумтор менен баштапчы, ушулардын баары бул мамлекетибизди, бюджетибизди толтуруп, анан жана элге унчукпас үчүн, нааразы болбош үчүн кандай бир жана акча маанайынбы же жанагындай инфраструктураны, шарттарды, спорт комплекстерди, же болбосо мисалы бала бакчадан баштап мектеп орундарын, мектептерди салып, же болбосо жанагы саламат сактоо тарабындагы биздин бейтапканаларды салуу, ачуу дегендейчи, ошолордун бюджеттеги иштеп аткан акча маанайын көтөрүү болсо, анда ушундай сактап турат. Эгерде андай болбосо жанагы коркунуч бар да. Ошон үчүн дагы бир жолу айтчу, эл биз жана мурдакы коңшу элдердей эле авторитардын режимди тандап алдык. Бул баягы референдумда да көрсөткөн. Анан бул ушул президенттин акыркы берген өзүнүн интервьюсунда бул жерде журналисттер улуттук коопсуздукку, улуттук коопсуздукка же улуттук кызыкчылыктарга каршы келген иштерди жүргүзүүдө гранттар келе берсин, бирок ошол гранттар сөз эркиндигин колдоо максатында эмес, Кыргызстандын конституциясына каршы иштеп атат деп ошол 11 журналисттин камалышы боюнча берген интервьюсунда ушинтип айтты да. Сиз буга кандай баа берет элеңиз? Эми албетте президенттин бул өзүнүн булактары, өзүнүн ою эркин, ага мындай батыштан акча келе берсин дегенде, мындай да, биз мисалы ошо азыр көп ар бир чөйрөдө карасак, мына парламенттерде да ратификация жүрүп атат. Дүйнөлүк банктан ошол эле энергетика сферасына, билим берүү сферасына багытталган чарчалар, башка башкалар да көп, көптөгөн колдук транспорт да эле алган. Мисалы анын ичинде мындай льготный доход, жеңилдик кредиттер да бар, 1% ашпаган, ошонун тегерегинде мөөнөтү узарганчы 10 жылдан ашып, 10 жылга чейин. Анын ичинде гранттар бар. Бирок бир нерсе болот да, бизде булактар каякта? Бул батыш ошо өнүккөн мамлекеттер, 50 мамлекеттердин арасынан батыш жакты деп коеюнчу, ошо демократия эң өнүккөн мамлекеттер, алар болсо ушу Кыргыз Республикада дүйнө жүзүндө баягы геосаясатта дагы бир ушундай коркунуч, кандай бир жана тополом болбогон борбор Азияда болушун каалабайт да. Анан ошондой деп жана акчалардын баарын жардам берип аткан ушу бир булагы дүйнөлүк коомчулуктан жана өнүккөн мамлекеттерден. Албетте анын баары демократияны бузбайбыз, адам укугун бузбайбыз деп, анан бизде ошо 14-17 эл аралык адам укугу боюнча ар кандай протокол, келишимдерди ратификациядан өтүп колго коюлган. Ошонун алкагынан берилип атат. Мисалы Афганистанга берилбейт, анткени алар жана эл аралык адам укук протоколдорун кол койгон эмес. Алар кыйын жүрөт. Же болбосо Иран жанагындай авторитардык адам укугун колдогон мамлекеттер да, бирок аларга жана коомчулук жардам бербейт. Ошон үчүн бизде келип аткан ошо жардам берет, ошо демократияны, демократиялык баалуулуктарды кандай бир кармап ошондой шарт менен берилип атат да. Анын ичинде ошо берилген акча натыйжалуу коротуш керек да, натыйжалуу баягы жеп койбой, өтүп кетпей дегенде, ошону мониторинг кылганда сөз эркиндиги эркин болуш керек. Жана оппозиция, жанагындай оппозициялар, оппозиция дагы болуш керек, оппозиция дагы бийликке келген ошо тыңдашчы депчи.
атайында бул адам укук коргоочулар болуш керек, мамлекеттик эмес уюмдар болуш керек, жеңил шартта өнүгүп жүрүш керек да аларды кандай бир саясий куугунтукка албасын деп ошону берилет. Анткени менен чет өлкөлүк бул инвестиция болот да ошо мамлекеттин жаранын акчалары да. Анан бергенде алар айтат, бул жөн эле муну уурдап кетпей же натыйжасыз иштетпесин деп ошондой жарандык коомду, биз айтып атпайбы, жарандык коом ошону мониторинг кылып, көзөмөлдөө кылып бир гарантия болот депчи. Эгерде кандай бир азыр жана нормативанын мыйзамы же сөз эркиндиги дагы андан дагы мына Азиядагынын аябай ушундай мыйзамы деп дегендечи болсо, анда албетте жанагы урдап атканын эч кимге билдик бербейт. Алар болсо бир эле мамлекетке ишенип боло бербейт. Мамлекеттик органдар айтса, анан ошону эле официалдуу түрдө айтып атат депчи. Алар башка жактан да маалымат издейт. Ошон үчүн ошо биздин мамлекетте жана сөз эркиндиги болсун деп көбүнчөсүн ошо каржылаган дагы мисалы массалык маалымат каражаттарын жана эркин деп атпайсыз, мындай мамлекеттик эмес, мамлекеттин ырын ырдабаган, бирок өз булагы батыштан же болбосо мамлекеттик эмес уюмдар жардам берип аткан, бул жанагы бир шарттардын бирөөсү. Эгерде биздин республика ошо сөз эркиндиги, адам укугу, жарандык коомго каршы жана анан мыйзамдар алып калса, анда ошо батыштагы кандай бир ойго келет да, эгерде жанагындай жардамды азайтып коюшу мүмкүн, ошондо бизде кимге ким бере алат? Орусия бере алабы? Берсе дагы андай жанагындай береби, же болбосо жана Кытай карысындай болот. Бирок анда дагы Кытай деле азыр көп мындай, эгерде берсе кандай бир шарттар менен берет. Мисалы Тажикстанда өздөрүнүн жерлерин алдырып койду, же болбосо Африка өлкөлөрүндө же болбосо Гретция, ошо Малайзия жанагы Океаниядагы мамлекеттер өзүнүн портторун ошо Кытай Эл Республикасына ошолордун эсебине берилип калды да, ошо айрылып калышты дегендейчи. Биз ошондой болобуз. Ал дагы коопчулук, ал анда дагы эл нааразылык. Ошон үчүн бул жерде албетте биз жанагы мамлекет менен чогуу иш кылайлы десек, бул сөз эркиндиги болуш керек. Анткени менен бул мамлекетке деле, ошо азыркы бийликке деле жакшы болмок. Анткени менен жемкорлуктун болуп аткан нерселерин чагылдырып турмак. Мамлекет көзөмөлдөбөй бир көйгөйлөр болсо, ошону дагы көзөмөлдөп айтып өздөрү сунуштарын берип турмак. Мындай айтканда кандай бир сөз эркиндигин же болбосо жарандык коомдун адистерин мындай душман катары кабыл албаш керек, дос катары. Кыргызстан айтып атпаймынбы, Кыргызстан кандай бир сөз макалдарды илгери сүрүп демократия менен ушул кылымдар боюнча такталып калганы айтат да, жанагындай сөздөр көп да макал лакаптарга кирип калган. Ошонун бирөөсү дос күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат. Ошондо бизде эгерде кандай жанагындай мыйзамдар алынып калса, сөз эркиндиги жанагындай абакка баарын камап койсо, анда эч ким айтпайт да, сүйдүрүп эле унчукпайт, же болбосо мактап айтылып калат. Ошондо кандай душмандарды, ошо душмандар жакын араңдар эле душмандарга айланып калат да, ошондо жанагындай төңкөрүш болуп калышы мүмкүн да. Ошол эле төңкөрүш эл же болбосо жана батыш кылбайт, ошонун бийликтеги жакында жүргөндөр эле, ошо азыркы жүргөндөр эртең бирин бирине карама каршы чыгарып калышы мүмкүн. Ошон үчүн баланска ошо сөз эркиндиги, журналисттер, ачык пресса болуш керек да, ошондой эле жарандык коом активисттер жана бизде митинг кылдырбай э жарандык коомдун шарттары, ошо ал бир эркин чогулуштарды кылбай, анын үстүнө өндүрүш байкени жанагындайларды артынан куугунтук кылып жүрөт кандай бир себептер менен. Ооба, мыйзам ошондой, мүмкүн бузгандыр э, бирок кандай бир коркутуу үчүн. Биз болсо Горький скверинде анда дагы кандай бир анча минчиктерди уюштуруп койгон немелер бар, асаттарлардын бирикмелерин, бирикмелердин кандай бир эркиндигин дагы бюрократия кылып, анан жана мыйзамдар алса андан дагы татаал болуп калат да. Демек ар бир нерсе сөз эркиндиги, анан мамлекеттеги чечимдерге жана норматива мыйзам боюнча сунуш дагы кыла албай калат. Кандай бир
мындай жакшылоо боюнча ошондой сунуш бергенден дагы коркуп калышат да, демек ошондо мамлекет өз өзү менен өзүн билем болуп калат. Анан анда мындай сырттан мындай көз караш жакшыбы көрүнүп турат. Ошондой дагы сын болбой калса анда жанагындай мамлекет коопсуздугу ошондо гана ого терден күчөйт да, кандай бир кепилдигин бере албай калат. А азыр болсо эмнеси коопсуздук? Мисалы бизде бир да кейс жок, кандай бир массалык маалымат каражаттар же болбосо жана жарандык коомдун уюмдары же болбосо ошолордун арасындагы кандай бир төңкөрүшкө кылган бизде мына 3 ирет 2 ирет болгон да башыбыздан. Буну болсо саясий күчтөр эле ошонун арасында жүргөн бийликке бийликтен мындай кулап калгандар, бийликтен жанагындай байып коррупция кыла албай калгандар ошолор эле 2 ирет 2005-жылы дагы ошондой, 10-жылы дагы болгон да. Анан 20-жылы дагы ошондой күчтөр бийликтен артып калгандар аракет кылып тиги бийликти жок кылганга аракет кылышты да. Мындай айтканда бийлик колунан болбой калган. Анткени мен баягы уурдап көнгөн да ошол эле саясатчылар э. Ошон үчүн эл да ишенбей калды. Ошондо ошол бул бийлик менен аралашкан эле саясий күчтөр, адамдар алат. Керек болсо албетте мүмкүн сырттан алар дагы баягы түндүктө турган мамлекеттерге жардам сурап баргандыр. Ошондой да болуп калышы мүмкүн, бирок анын баарын инициативасын көтөргөн бизде бийликсиз калган оппозиция деп койсок болот да. Алмаз Мырза, кайра эле ошол 11 журналисттин негизи камалуу себебине келе турган болсок, бул жанагы массалык башаламандыкка чакыруу чакырык мындай ушул мыйзамдын эмеси менен кармалып атат да, укук бузду деп, ушул тармакта укук бузулду депчи. Анан эгер алып карасак, акыркы убактардагы Кыргызстандагы блогерлерди, жарандык активисттерди, саясий партиянын мүчөлөрүн баардыгыны баарын эле ушул статья менен кармап атышыптыр да. Анан ушул негизи ушул мыйзам канчалык мындай азыркы учурда канчалык туура колдонулуп атат, ушул мыйзам жөнүндө дагы бир аз сөз кылып кетсеңиз. Массалык башаламандыкка чакыруу деп фейсбукта жазып койгон пикирге дагы, комментарийге дагы ушундай нерселер колдонулуп атпайбы? Эми бул жерде мындай да, массалык башаламан дегенде буну лингвистикалык экспертиза деп коет, аака көрүп атпайсызбы? Адамдар келип эле баягы бийликтин кандай көз карандысыз экспертиза жок десек болот э? Көз карандык жок. Анан андай болсо деле мындай көрүп эле туруп ошо тексттерди берсе, мисалы чакыруу деген эмне, мындай түзмөй түз болсо э? Мисалы өз убагында тиги Чыңгыз хан кандай бир бийликти алып койдук деп айтканы ал деле чакыруу эмес болчу. Ошондо дагы бийлик үстөмдүк кылган да, мындай бийликти алып койду деп, анан биз эмне колубуздан келет деп. Мисалы азыр Америка Кошмо Штаттарында Трамп менен жанагындай сот кандай бир иштер болуп атат да, ошого бийликти алып чакыруу дегенге анын эмелериде ошондой ошондой түзмөй түз болсо анан көрүш керек да ким кылып атат. Экинчиден, эгерде чын эле ошо Трамп катары бир саясий күчтүү адам болсо бир жөн, анан жөнөкөй адам эч ким билбеген адам же болбосо журналисттер ошону айтып койгондо мындай ишенбестик, элдин баары эле ишенбейт да бугачы. Экинчиден эки нерсе бар: чакырганда анан ошондон себебинен ошо чын эле төңкөрүштөр болуп кетсе, анан жыйып ошо чакыргандарды кайта отургузуп койсо болот да. Мисалы өз убагында 10-жылдарда азыркы бийликтин арасында жүрөт, өкмөттүн арасында ошо аянтка келип күрөшкүлө чыккыла деп чакыруу кылган. А азыр ошо бийликте жүрүшөт да, ошолорчу чакыруу кылган да. Мисалы ошо анан болбой калса, жанагындай инкылап революция төңкөрүш болбой калса, анда ошолорду
жанагы статьялар менен оор статьялар менен болмокта. Анан үчүнчүсү такырып коюш, бийликти алмаштырабыз деген ошондой болсо түзмө түз. Аны дагы жанагы обстоятельствон айтып атпаймын, ким кайсы ошо тергөө сот менен ошо чечилип жокко чыгарылмакта. Тилекке каршы бизде андай болбосо деле жөн эле ошондой кандай бир жана айтып атпаймын сын айтып жанагы эме коррупцияны тергөө журналистика болуп атса буларды жанагындай бирине резонанстык улакка аябай угулат да мындай кезип киши катуу угулат да жанагындай деп анан элдер буга чын эле ишенип алышат да анткени мен беренеси да катуу буну дагы бул атайын талкууга дагы коркуп калышат эл ушундай турбайбы же болбосо чыккынчы деп айтып атышпайбы тынчыл жана батыштын акчасы дегенде эч ким мындай өз мамлекетине баарыбыз эле патриотпуз эл журналисттер деле өз мамлекеттин чыккынчылыгы кылгысы келбейт туурабы мындай жараны болгон менен патриот болгон менен же кандай бир тынчыл эмес да тынчыл иш кандай бир биздин мамлекетибиз урап калсын деп бирок ошондой оор биринчи кишилер ошондой айыпталса мындай соттун чечими чыгарылып эле анда жанагы куугунтукка кирет анан бул кандай бир туура эмес иштер болуп атат да айтып атпаймынбы биз ошо эркин сөздү жанагындай кухняга тыгып атканы кухняга келип аяктан чыгарбай сүйлөй берсең болот мындай коомдук жерден коомдун арасында болбойт анан жанагы митинг кылайлы деп айтып койсо эле ал митинг мисалы бийликти төңкөрүш эмес да ал митинг жарандык позициясын мыйзам боюнча конституцияда бекилдеген ошону биздин бийлик кепилдигин берген кепилдигин алган ошону коргойм деп анан ошону аткарыш керек да анан ошондой кандай бир биз мисалы тууга каршыбыз же болбосо саламат сактоо жакшы болсун деп митинг кылсак же болбосо билим берүү тармагы депчи эми ар бир жанагы секторлордо областтарында ошондой айтылбай коркунуч болуп калды жек эле чогулайлы мындай кандай бир каршылык кыла керек болсо мына кечээ ошо пресс конференцияны өткөргөнгө дагы жол бербей койду да бийлик ошо бизнеске басым үстөмдүлүк кылып эшикте пресс конференция берип калды жана чогулуш дагы бузулуп атат кандай бир мындай айтканда айтып атпаймынбы дагы бир кыскача айтканда СССР убагында 30 жылдан бери ошого күрөшүп СССРдан качып келатып эми кайта ошол жака экинин ичине кирип калдык да Анан сөздүн аягында азыр кыргыз журналистикасы оорабалда экенин билебиз. Анын ичинде ошол азыр убактылуу кармоо жайында кармалып аткан 11 журналист, андан сырткары дагы көптөгөн блогерлер, саясий активисттер кармалууда. Анан ошолордун мисалы абалын жакшыртуу үчүн же болбосо алардын укугу корголуусун камсыздоо үчүн түрмө абалында болсо дагы убактылуу кармоо жайларында алардын укугу толугу менен корголуусу үчүн коом кандай аракет кылыш керек сиздин оюңузча? Мүмкүн эл аралык уюмдар кандай аракет кылыш керек? Президент кандай чечим кабыл алыш керек? Мындай өлкө башчысы жана конституциянын гаранты катары. Эми көбүнчөсү авторитардык режимде элдин ою эчтеке эмес. Элдин ою эчтеке эмес. Анткени эл шайлаган. Бирок эгер мисалы көптөгөн аябай чоң элдик масса ушулардын корголуусун талап кылса, бул ишке ашпайт деп ойлойсуңбу? Мындай элди көтөрүш үчүн ошондой мисалы эл ошо бир ал саясатчы лидер керек. Ошону эл колдомок да. Эгерде ошондой мисалы азыр Орусияда Путинге согушту токтотом деп надежный чыгып атат эл колдоп ошондой бир өзүнө милдет алыш керек. Бирок бизде ошондой чыкса мисалы сөз эркиндигин берем демократияга десе анын баары Мадумаровтой же жана Кемпирабадтай абакта отуруп калат бир паста эле. Түшүнүп атасыңар э? Ошентип элдин ою эчтеке эмес, эл ошентип эле жүрө берет. Бирок жанагы коркунучу радикалдуу кандай бир терроризмди көздөгөн ошондой лидерлер
пайда болуп калышы мүмкүн. Радикалдык мындай Элдин жана айтат. колдугун алып кетиши мүмкүн э? Ошондой радикалдуу бол анын жанагындай айта албайм жанагындай мамлекеттердечи сырттан келген андай бир радикалдуу диний жагынан дагы келип калышы мүмкүн да. Анткени бизде Кыргызстанда да динге ислам динине кеткандар көп болуп атпайбы э? Эгерде ошондой болуп калса өз баарына мисалы Өзбекстанда Өзбекстандын ислам жагынан эметилгенде чыгышканда ислам эми лидерлерчи же Тажикстанда чыккан Тажикстан кыймылдары же Тажикстанда чыккан ошондой болуп калышы мүмкүн да эгерде биз мондай мыйзам жактагы бизде болгон оппозиция абакта отуруп калса ошо коркунуч бар да ошон үчүн саясатчылар азыр чыкпайт эгерде аябай акылдуу болгондо мындай акылдуу саясатчылар оппозиция болобу акылдуу саясий активисттер жөн эле активисттер жарандык э же жарандык уюмдар азыр өздөрүн сакташ үчүн мындай жолдорго көңкөрүш деген эмес жөн эле сөз айтпай калышат да жок болот эми бирде элдин ою эчтеке эмес бирде элдин аны укпайт азыр пропаганда бир тараптуу күчөйт жанагындай бир эл менен сүйлөшүп алып мисалы президентти же ошонун жакындарына тийбесе калгандарын тындай берсеңер болот деп ошондой саясат келет калган болсо президентти макташ керек мисалы мына Балыкчыда эме милиция башкармасынын жанагындай болуп кеткенде президентке да жетиш керек да президент баарыны чечет өзүнө алган жана жанагындай жемкорлук менен аралашып мыйзам бузгандарга дагы керек болсо ошолорду сындаса болот депчи эми президентке кандай деп ошо жерде бир коркунуч бар да жана мен уже айтып кетип атпаймынбы президент мындай укса сындагандарды жанагы дос күйдүрүп айтат дегендейчи ошо эркин журналисттер бул досу ошо Садыр Жапаров болобу Ташиев болобу ошо өкмөттүн башчысы болобу эркин журналист анан эркин ойлогон жарандык активисттер булар бул жанагындай дос болот душман болбойт ошону билиш керекпиз ошону туура ойлонсо өлчөп бир өлкөбүздө кандай бир гармонияга алып келгенге эле баары эле азыр эч ким эле мындай төңкөрүп эметпейт албетте бул оппозициянын табияты ошондой ындап жамандап бийликке келиш керек эми албетте аны ошолор чагылдырган журналисттер болсо ошолордун командасына кирип кала атпайбы болуп атпайбы ошондой депчи силер андай бир деп анан ошо менен саясатчылар менен мындай айтканда эркин журналистика саясатчылар чагылдырбаганды силер ошо эркин журналисттер кызматын өтөп атасыңар да эми муну да жаап койсо анда биз жана караңгы үйгө кирип калабыз да Кыргызстан караңгылап калабыз анан албетте мактап айта берсе болот бирок кандай бир башка плюрализм болбойт ошондой мамлекетке айланып калсак анда билбейм жанагындай мен айтып кеткен бир орусча кризистер болот рисктер болот кыштар болот ошого кирбеш үчүн мен ойлойм биздин президент Садыр Жапаров акылдуу адам анын кеңешчилери дагы бар алардан бирис анан ошондой кандай бир мындан ашып кетпесе эле жакшы болот деди анткени мен эгерде биз ошо кандай бир сөз эркиндигин ошо жарандык активисттерди кылып койсо аларды душман катары эмес дос катары консолидация элди бөлбөй жарбай бириктире алат эле да бириктирсек анда мындан дагы жакшы иштейт элек эгерде массалык маалымат каражаттар ошо эркин каражаттар кемчиликтерди айтып турса белгилепчи кайсы жерде ошол эле мамлекеттик эмес уюмдар социалдык тараптын жана элге жардам берип анан өздөрүнүн чечимдериге саясий чечим чыгарууга өзүнүн кеңешмелерин берип турса э ошентип эл менен баягы айтып атпайбы бизде ошо жана кыргыз элинде эме бармак кесмей
эме кеңешкенден бармак оорубайт дегендейчи, баш кеспей тил кесмей жок дегендей, баш кесмей бар тил кесмей жок деген ошо бул кыргыздын салтыбыз да нукура жана айтылбай салттарына кармай эле да, эгер кармасак биз кандай бир ооп кетпейбиз жана андай кудай сактасын кандай бир Африка мамлекеттерине барбай мындай гармония менен. Ошон үчүн азыр ошо президенттин да көзүн карап калып, ошо президенттин ошо өкүм чыгарган бийликтегилерге эле ошо кандай бир акыл ээс менен өлчөп чечимдер кылса, анан мындай өтө эле жана ашып чыгып кетпесе дегенде. Чоң рахмат, Алмаз мырза. Биз бүгүн Арча медианын эфиринде 11 журналисттин камалышы, укук бузуулар жана алардын туугандарын бошотуу чакырыктары жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу, жарандык активист Алмаз Тажибай болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө.